Айт десе, кээ бирибизде, бизде айыл жерге, башка жерлер, көп жерлерде бир аза күтүү же өткөндү эстөө деген менен ушундай бир айырмаланып калганда, жок, тескерисинче, бул өзгөчө майрам. Ушундай майрамдык деңгээлде шаң шөкөт менен, көңүл ачуу менен, ойноо менен өткөрө турган чыныгы майрам мына ушул. Биз 3 жылдан бери Ош шаардык казыяты менен биргеликте «Себепкер» кайрымдуулук фонду майрамдык маанайды болушунча жакшы деңгээлге өткөргөнгө аракет кылып атабыз. Келип катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Берген эле алып да, анан болду, өтө бериңиз. Ооба. Наракка күтүп атам. Албайсыңар, ушундай өткүзбөсүңөр. Байрамыңыздар менен! Бул бүгүнкү майрамдын максаты ушул кичинекей уул кыздарыбызга Курбан айт биздин майрам экенин билдириш максатында болуп атат да. Ошого азыр балдарыңарга подарка берип атканда, Курбан айттын шылтоосу менен подарка алып деп кулагына куюп койсоңуздар дагы жакшыраак болот. Неберелерибиз дагы аябай сүйүнүп атышат, баары бекер экен деп. Жакшы нерселер таркатылды, сонун уюштуруштур. Рахмат, Аллахым ыраазы болсун, ушундай нерселерди уюштуруп тургула. Шаарыбызда ушундай иш чаралар көбүрөөк болуп, ушундай иш чаралар тез тез болушун каалап кетет элек. Уюштуруучуларга деле, ушуга салым кошкон баардык бир туугандарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Майрамыңар кут болсун. Рахмат, ушу кимдер неме кылгандарга, баары ушул, Алла ыраазы болсун. Сонун, баары жок, жакшы, аябай уюштургандарга рахмат. 3 жылдан бери өткөрүлүп аткан «Айт маарек» программасы токтоосуз Орозо айт жана Курман айтта «Себепкер» кайрымдуулук фонду менен Ош шаардык казыяты биргеликте Ош шаарында өткөрөбүз. Бул майрамга жалпы Ош областындагы региондордон, райондордон жана Ош шаарынын тургундары келип катышат. Акысыз балмуздактар, мындай оюнчуктар жана суусундук, тамак аш жана ошондой эле сахнада шариятка дал келген кызыктуу оюн зооктор болот. Бул майрамды уюштуруудан негизги максат: бул күн Алла Таала белгилеп берген майрам, курсан болуш керек. Бул курсан болуусу муктаждар дагы, байлар дагы бирдей деңгээлде курсанчылык маанайда болсун деп акысыз кылып таркатабыз. Анткени майрамда акчасы көп болгондор курсан болуп, акчасы аздар өксүк болуп калбасын деп, болушунча элден алып, кайра элге бере турган майрам. Дээрлик баш аяк эсептегенде 1 миллион сомдук иш чара. Демөөрчүлөр ушул жеке ишкерлер, жаштар, айрыкча жаштар көп.